Ынтымак тобу. Салам айтам баарына, калыстарга, жалпыга. Амандашпай өтпөсөм, каламынбы уятка? Саламатсыздарбы, бүгүнкү конкурстун катышуучулары, мугалимдер, калыстар, атаандаштар! Бүгүнкү изилдөө долбоорунун сынагында баардык топторго биринчиликти каалап кетебиз, бирок бизден кийинкиликти. Биздин топтун мүчөлөрү: Камалова Сулуукан, Мисиратова Тахмина, Абдулакимова Айдай, Самиева Гулиза жана Абдысаттарова Феруза. Биздин ыраа: «Кеңешип кескен бармак оорубайт». Топтун аты: «Ынтымак». Биз, кыздар, кеңешип, талкуулап, ушул атты тандап алдык. Анткени «Ынтымагы бар элдин ырыскысы түгөнбөйт» деген жакшы сөз бар эмес беле бизде. Биз да топто ынтымакта иш алып баруу менен жеңишке жетүүнү кааладык. Биз ойлойбуз, ынтымак болсо, ар кандай иш болот болсо, ар кандай иш баштабайлыбы, анын жыйынтыгы жакшы болот. Биз Мерсик менен бирге окуйбуз. ЮСДА Мерси Корпс билим үчүн азык жана балдардын тамактануусу долбоорунун алкагындагы изилдөө долбоору иш чарасы. Саламатсыздарбы, мен Феруза Абдысаттарова, Ынтымак тобунун мүчөсү болом. Биз ушул буудайды өстүрөрдөн алдын биз буну тазалап алып, идишке салып, күн сайын суугарып турдук. Эмне эгип өсүрбөйлү, ага мээримибизди төгүп карашыбыз керек. Биз ушундай буудайыбызга мээрибизди төгүп карадык эле, ушундай. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.